Assalamu alaykum. Машина кейзи каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен. Ушул унаа сатылууда Hyundai Max Cruise 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2 турбодизель. Дөңгөлөк тур ушундай жайкы, өзүнүн оригинал куюлган диштеринде. Ачкысыз кирүү баскычтары бар. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу. Үлгүлөрүндө повторитель поворота, рейлинг. Алды аркасынан сонарлар бар. Парктроник камера. 4 ВД. Спойлер, дублирующий стоп сигналы менен. Басында айтып кетейин, жакындатып эле айтканда 22500 доллар. LED туманниктери. Салонун өтөлү. Электро күзгүлөр жыйылуу баскыч менен кошо. Эшиктерин жана айнектерин блокировкаларын баскычы. Баягы заправканын келип горловинасын ачуу баскычы бул жагы. Электро жылдыргычтарда ушундай паковый поддержкасы жакшы, кожалар да бүттүн, жарака эзилген жерлери жок. Жана Max Cruise деп жазылып турат. Бул жагына кайрылалы. Drive Mode, Eco Sport норма режимдери которуу, тоодон түшүү жардамчысы баскычы, антизанос, автофарлар, рулун жылуутуусу, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу, өчүрүп жандыруу, авто стоп жана 4 ВД-ны розетка кошуп бөлүү баскычтары. Мультируль, добуш менен башкаруу баскычтары, круиз контроль, монитор навигациясы менен ионизация воздуха бар, эки аймактуу климат, отургучтарын жылытуу жана вентиляциясы бар алдыңкыларында, автохолд, электроручник, парктрониктерди өчүрүп жандыруу, USB AUX разъемдору, мындай кожундай чыканак тирегич боксу менен кошо, хайпас бар. Аркан корундуктарды көрсөтөйүн. Айтмакчы, бул 7 орундуу десек болот. Аркан корундуктарда жылытуу 2 позицияда бар. Ортоңку катар отургучтарды капитанское кресло. 3-чү катары. Айтмакчы, эвополиктерде. Электробагажник. 3-чү катарды мына тартып дагы кайтара жийип койсо дагы болот, мындай кылып багажник дагы кыйла кеңейет. Бул жакта органайзерде көрүп атканыңыздардай ушул каражаттар бар. Кайтара басып коебуз. Айтмакчы, баскыч аркылуу дагы анан өзүнүн ачкычы аркылуу дагы ачып жапса болот багажникти. Моторный цек жагы. Common Rail Direct Injection ушундай система менен иштейт. Теплоизоляция с резиналар өз ордунда, газовый упорлор до. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички жана опцияларын кошо айта кеттик. Абалын көрсөткөнчө баасын дагы бир кайталайын. 22500 доллар. Бир раз кеми бар,
бир гана нак акчага сатылат. Уна Бишкек шаарында болот. Ээсин байланыш номерин айта кетейин. 3 номерин айта кетейли. 0 707 29 86 80 86, 0 557 06 59 06, жана WhatsApp номери +7 961 761 13 07. Машина Кейджи канал аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени, ой, азыр Бишкектебиз айтмакчы. Бишкек шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жанды кылып тартып берем. Айтмакчы, 2 апта ушул Бишкек шаарында болобуз. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118 жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.